Саламатсыздарбы, биздин урматтуу «Эки дарыгер» программасынын көрүүчүлөрү! Бул ай, апрель айы, бул аутизм бар балдар жөнүндө жана аутизм жалпы эле жөнүндө маалымат таркатуу болуп эсептелинет. Мына ошонун алкагында биз сабактарды жаздырып, анан Инстаграмга чыгарып турабыз. Биздин Инстаграм «Эки дарыгер» деп таба аласыздар. Буга чейин мен көптөгөн бул жерден могу комментарийлерден окуп калдым, көрүп калдым, көбү башка бизге жазып калат, тиги Тик Ток же болбосо Инстаграмдан каттар жазып калышат. Кээ бир үй бүлөлөр үй бүлөлүк шарты жок, ошондой курстарга, АБА терапия, эң негизгиси, АБА терапияга барууга эч кандай каражаты жок, бирок үй бүлөдө ошондой өзгөчө бала бар, биз эмне кылабыз деп мындай крик души да родителей болуп атат да. Мен ошолорго айткым келет: атайын ошо сиздер үчүн бул акысыз, жөн эле сизге интернет керек болот жана Инстаграм менин каналыма жазылыңыздар, анан ошол сабактарды акырындап көрүп, үй шартында өзүңүздөр колдонуп, өзүңүздүн балаңызга, кандай десем, балаңызга жардам бере аласыз. Бул биздин максатыбыз, ошо үй шартында элге жардам болсун деп бул эфирлерди чыгарып атабыз. Ошондуктан же кааласаңыздар, мына жазыңыздар. Эгер комментарий жазсаңыздар, бул Ютубка дагы чыгарыңыздар десеңиздер, Ютубка чыгарам да, айырмасы жок. Бирок Инстаграмда элдер көбүрөөк деп, анан Инстаграмга чыгарсакпы деген оюбузда. Бул сиздердин каалооңуздар баары болот. Буюрса, вот 1-2 күндүн ичинен биз эфирди баштайбыз. Бизге жазылыңыздар, Ютубта, Инстаграмда, Тик Ток, баарында биз «Эки дарыгер» деп катталганбыз.